Баткенде 37 диний имараттын жабылышына мыйзам талаптарынын бузулушу себеп болгон. Мында кызыл тилкеге курулуп калган, санитардык эпидемиологиялык нормаларды сактабаган жана өрт коопсуздугуна жооп бербеген мечиттер диний окуу жайлар ишмердүүлүгүн токтотту. Булардын баары намаз окуган жарандардын коопсуздугу үчүн жасалганын облустук казыяттан билдирди. Кооптуу учурлар болсо, ошолорду эскертти. МЧС тарабынан, СЭС, санэпидстанция тарабынан, РЭС тарабынан туура эмес зымдар, мисалы мына кыш учурунда өзүңүздөр билесиздер, көбүнчө баягы кырсыктар мына электр зымдарынан келип чыгып, баягы үй өрттөнүп кетиптир, башка дегендер көп угуп жүрөбүз го. Мына ошол сыяктуу мечиттер дагы ушундай өрттөнүп кетпесин, МЧС талаптары дагы ошол сыяктуу нерселерге акт түзүлдү да. Баткен районунун Карабак айыл өкмөтүндө эки диний имарат жабылган. Алардын арасына араб демирчилери тарабынан жакында эле курулган мечит да киргизилген. Анын жабылышына имараттын чатырындагы жыгач тиреүчтөрүнө атайын өрткө каршы суюктук сүртүлбөгөнү себеп болгон. Бул кемчиликти жоюуга 120 миң сом керектелет. Мындай талапка айыл өкмөтүнүн имараты жооп бербесе да, авариялык абалда иштеп жатат. Бул имаратыбыз өзү аварийный состояниеде. Көп жерлерде жок да эми, өзүбүздүн жеке үйлөрдө да жок. Мен ойлоп койдум, пожарный ишкананын өзүнүкү кандай билбейм, бирок мен айттым, о красканы краскаласа күйбөй калабы, ошо мындай кар муздай күйбөй эле туруп калабы десем, жок, күйөт, жай күйөт деди да. Эми бардык нерсе Алладан. Жабылган мечиттердин 25'i кызыл тилкеге курулуп калган. Облустук казыят диний имараттардын ишинин токтотулушу убактылуу экенин билдирди. Эгерде тиешелүү кемчиликтер толукталса, кайрадан иштей баштайт. Учурда каттоодон өтпөгөн мечиттердин иш кагаздарын толуктоо аракеттери жүрүп жатыптыр. Бир отоло эмес. Убактылуу, Кудай буйурса ошол баягы кемчиликтер, белгиленген кемчиликтер жоюлганга чейин эле. Эгер качан мына бүгүн мисалына эле бир мечитибиз кайра ачылды, анткени кемчилиги кече эле жоюлду да. Анткени бул кемчилик ошол учурда жанагындай бир кагаздар болбой калган, алынган, кайра барып ачылган деген сөз да. Мекемелер аралык комиссиянын мындай чечими дин кызматкерлери үчүн кыска аралыкта жасай турган түйшүк жаратты. Иш кагаздарын толуктоо, коопсуздук талаптарына шайкеш келтирүү үчүн аз эмес акча каражаты талап кылынат. Бул мечит имамдары үчүн коомчулуктун же болбосо демөөрчүлөрдүн колдоосуна муктаждык жаралды. Мамлекет тараптан, казыят тараптан өтө көп эскертүү берилди. Бул кичине бир акча менен бүткөндүгү байланыштуу акча жок болуп, убагында документтер бүтпөй калып, энди биз кичине эме болуп турабыз, ошону бүтүрө албай убагында жетишпей калдык жаңы жабылган мечиттер. Энди буга дагы биз суранабыз, кичине бизге убакыт коюп бериш керек. Эртең 15 ноябрга чейин эскертүү берип кетти, бирок 15 ноябрга чейин эмес, көбүрөөк убакыт бериш керек. Себеби биз акча табышыбыз керек, буяк буяктан сураштырышыбыз керек. Баткен облусунун аймагында жалпы 535 мечит, 16 диний окуу жайы бар. Облус тургундарынын 90%ы мусулманчылыкты карманат. Коомчулук мекемелер аралык комиссия диний имараттарды текшергенге жараша, авариялык абалдагы социалдык объектилерге да көңүл бурушу керек деген белгилешет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.